Эл-аралык энергетикалык инвестициялык форум Кыргызстан үчүн гана эмес, бүтүндөй борбордук Азия чөлкөмү үчүн эсте калат. Анткени биринчи кезекте аймактык маанидеги долбоор Камбарата 1 ГЭС-нин курулушу талкууланат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Вена шаарында өтүп жаткан эл-аралык форумда билдирди. Форум өлкө башчысы Садыр Жапаровдун видео кайрылуусу менен башталып, андан соң министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун куттуктоо сөзү менен коштолду. Ал дүйнөнүн бардык булуң-бурчунан келген жашыл келечектин флагманы болуп багытталган долбоорго чоң кызыгуу көрсөткөн форумдун бардык катышуучуларына ыраазычылык билдирди. Белгилей кетсек, бул энергетикалык форум Дүйнөлүк банк тоонун колдоосу жана Австрия өкмөтүнүн көмөгү менен Кыргызстандын министрлер кабинети тарабынан уюштурулган. Ага 200 ашык эл аралык каржы уюмдарынын өкүлдөрү жана жетекчилиги, Борбордук Азия, Европа, Жакынкы Чыгыш өлкөлөрүнүн делегациялары жана жеке инвесторлор катышууда. По всей стране начата реализация более 50 проектов. Өлкө боюнча кайра жаралуучу энергия булактары боюнча 50 ашуун долбоор ишке кирди. Мамлекет бүгүнкү күндө Талас облусунун калкынын жарымын электр энергиясы менен камсыз кыла турган Балас Аруу ГЭС-ин куруп, жакында эле ишке киргизди. Ал эми Нарын облусунда болсо ата мекендик жеке инвестордун каржылоосу менен кубаттуулугу 100 мегаватт куланак ГЭС-и курулуп жатат. Ошондой эле биз Борбор Азия, Түштүк Азия электр энергиясын өнүктүрүү жана соодалоо долбоору, тагыраагы Каса Миң долбоорунун башында турабыз. Каса Миң Кыргызстан менен Тажикстан, Ооганстанга жана Пакистанга электр энергиясын экспорттоо багытында ишке ашып жаткан долбоор.